Мынакей, мекендештер, бүгүн апрелдин 2-си, 2019-жыл, саат 7ден бир канча мүнөт өткөн чамасында. Сургут шаарында өтө аябагандай суук жана бул денени чыңалдырат да өзгөчөчү. Бул дагы, албетте, Аллахтын өкүмү менен болуп жатат. Баардыгын туура түшүнсөк болот. Шамал да өзүнүн каалоосу менен эмес, балким Аллах каалады, ошол себептен болуп жатат. Ассаламу алейкум! Жаңы эле 5 мүнөт мурун кайра бир видео тарттым эле, дагы бир видео тартып атам. Сургут шаары, апрелдин 2-си, 2019-жыл, жанагы эле 7лердин бир канча мүнөт өткөн убакыт чамасында. Кайра эле карасаңыздар, асман жарымы көк, жарымы ак. Эми жерди караңыздар, жердин бети кар, муз. Дагы элечи Сургутта ушундай погода да. Мен түшүнбөйм да, 5 мүнөт мурун өтө бороон, чапкын, кар болуп жаткан, эми карасаңыздар, асман кайра ачык да.